Кутман таң, достор! Каприз. Жаратылыштын кооздугун карагылачы. Киного кино чиркин. Биягы болсо Расказоо каары менен, астынан айыл, ылдый жагына түшсөң, мындай сонун толкун болгон көлүбүз, туптумугай. Карагылачы, чиркин, чиркин, керемет. Эртең менен эрте туруңуздар, таза абадан дем алып, позитивге бөлөнүп, энергичный болуп, урматтуу туугандар, өзүбүздү өзүбүз мындай жакшы бир позитивге бөлөшүбүз керек да. Негативдер кайдан болот? Ошо жакшы уктабай калгандан, таза абадан дем албасаң дагы бул негатив пайда боло берет да, энергия жок болгон.